Деле кетет. Бүгүн 3 май 2024-жыл, Чүй областы, Кара Балта шаары, Жайыл баатыр музейи. Келип калсаң Кара Балта шаарына, музей турат тогуз жолдун томунда. Кайрыла кет угуп баатыр баянын, тосуп чыгам даам алып колума. Түрү бойдон мени карап тургансыйт айкелдеги Жайыл баатыр элеси. Келгенимде ак батасын бергенсийт, аткарылып баатыр берген батасы. Баян кылып баатырлардын эрдигин урпактарга айтып келем даңкталып. Түрү бойдон мени карап тургансыйт айкелдеги Жайыл баатыр элеси. Мынакей, Тилембаева Максуда Сагыналиевна, Сапаралиевна, Жайыл районунун китепканасында 6 жылдан бери кызмат кылат. Мына, Жайыл ата спорт коомунун сынак 2024 кароо сынагынын шарты боюнча мына Жайыл баатыр музейи менен таанышып, айкелге гүл коюп, анан азыр офиске кирип, Жайыл баатырга куран окутканы дасторкон менен келиптир, куран окутулат. Сизге бир аз сөз берип коеюн. Саламатсыздарбы, кымбаттуу Жайыл районунун тургундары! Рахмат сизге конкурска катышып жатканыңызга. Китепканада Максуда эже дайыма көп жылдан бери иштеп, Жайыл баатырдын эрдигин даңазалаган көргөзмөлөрдү жасап турушат. Былтыр райондун 30 жылдыгы болду, ошол иш чарада дагы абдан активдүүлүктөрүн көрсөтүштү. Сиздерге ишиңиздерге ийгилик каалайм. Жана ошондой эле китепкананын жетекчиси Марсияга да ыраазычылык билдирип коем. Ишиңиздерге ийгилик, бар болуңуздар.